Дүйнөнүн бардык тоолу өлкөлөрүндө быйыл тоо экосистемасын сактоо, тобокелдиктерди алдын алууга өзгөчө көңүл бурулат. Экологиялык, социалдык, экономикалык өнүгүүнүн өзгөчө модели иштелип чыкмакчы. Мунун баары тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы жөнүндөгү резолюцияны ишке ашыруунун алкагында жүрөт. Демилге Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясында президент Садыр Жапаров тарабынан көтөрүлгөн. На протяжении трех десятилетий Кыргызстан остается на международной арене активным проводником интересов горных государств. 30 жыл бою туруктуу өнүгүүнүн жана климаттын өзгөрүүсүнүн таасиринин көйгөйлөрүн чечүү максатында Кыргызстан эл аралык аренада тоолуу мамлекеттердин кызыкчылыктарын активдүү жылдыруучусу болуп келүүдө. Буга байланыштуу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясынын жалпы дебаттарында мен 2022 жылды эл аралык тоо жылы деп жарыялоо, тоолуу региондордун туруктуу өнүгүүсү боюнча 5 жылдык программаны бекитүү жана 2027 жылы Бишкек плюс 25 глобалдык саммитин өткөрүүнү демилгеледим. Инициируем, чтобы вновь объявить 2022 год международным годом гор, утвердить пятилетнюю программу по устойчивому развитию горных регионов и в 2027 году созвать глобальный саммит Бишкек плюс 25. Биринчиден биздин президентибиз бай жөн жеринен бул демилген көтөргөн жок. Анткени биз тоонун табиятын билебиз. Тоо өлкө болгондон кийин тоодо кандай процесстер жүрүп атат, экономика жагынан, экология жагынан биздин президентибиз муну даана түшүнүп, ошол жерге эл аралык трибунада Бириккен Улуттар Уюмунун ассамблеясында алып чыгарганы, ал жерден колдоо алынганы бул биз үчүн чоң жетишкендик. Бул 2002 жылы өткөн биринчи глобалдык Бишкек тоо саммитинин 20 жылдыгын белгилөө максатында демилгеленген. Бул Кыргызстандын демилгеси менен кабыл алынган тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүү боюнча 3-чү резолюция. Климаттык өзгөрүүлөр жүрүп атпайбы? Дүйнөлүк масштабта ошонун негизги индикатору бол бул тоо өрөндөрү болуп айтылат да. Демек биз ба тоону туруктуу сактап калсак, тоо өрөндөрүн туруктуу сактап калсак, бул өзүнүн таасири бүт жанагы климаттык процесстерге, экологиялык процесстерге, социалдык экономикалык процесстерге өзүнүн таасирин тийгизе турганы билдирип турат. Чындыгында Кыргызстандагы кылым карыткан мөңгүлөр, дарыялар жана тоо экосистемасынын биоартүрдүүлүгү да жоголуу коркунучунда турат. Бул катастрофалык жоготууларга алып келиши толук ыктымал. КСПТ Кыргызстанга эле эмес, борбордук Азияга да тийиши мүмкүн. Бул эми ошол тоону өнүктүрүү, тоонун экосистемасын калыптандыруу, токойлордун аянтын көбөйтүү, токойлордун жерлердин, жайыттардын деградациясын токтотуу, жердин эрозиясын, ушундай маселелер абдан көп кыла турган иштерчи. Анткени экологиялык жактан биздин мамлекеттик бардык жактан баягы жардамга муктаж, дагы бардык жагынан аксап жатат да. Учурда мамлекет башчынын Нью-Йорктогу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясында жана Глазгодо өткөн климат боюнча лидерлеринин саммитиндеги билдирүүсүндө айтылган бир катар башка демилгелерин илгерилетүү боюнча маселелер иштелип чыгууда. 2019 жылы өлкөдө Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясын ишке ашыруунун алкагында Париж макулдашуусу ратификацияланган. Кыргыз Республикасынын 2021 жылдагы милдеттенмелери, климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттери менен күрөшүү планы жана парник газдарынын эмиссиясын кыскартуу боюнча глобалдык аракеттерге өлкөнүн салымы болуп саналган, улуттук аныкталган салым түрүндө берилген. Кыргызстан экология жана климат чөйрөсүндөгү глобалдык максаттарга берилгендигин ырастоосу, ошондой эле эл аралык климаттык күн тартибинин чектеринде активдүү иште улантат. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров 2022 жылда тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыялады. Президенттин бул жарлыгына ылайык, министрлер кабинетине 2022 жылдын 1 мартына чейин тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылын өткөрүү боюнча жол картасын иштеп чыгуу жана бекитүү тапшырылды. Жол картаны иштеп чыгуунун алкагында айыл чарба, энергетика, өнөр жай тармактарында экологиялык жана климаттык иш-чараларды жана долбоорлорду ишке ашыруу маселелери, ошондой эле токой чарбасын экотуризмди өнүктүрүү, өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюу, эл аралык деңгээлдеги иш-чараларды, илимий практикалык конференцияларды өткөрүү каралат.
Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.